Менин атым Айсулуу, мен үч баланын энесимин. Мен Бишкек шаарындагы мекемелерде балдар үчүн жана жаш энелер үчүн ыңгайлуу шарт түзүп берүү боюнча долбоордун координатору болом. Бүгүн балдарым менен РСК банкына балакай депозитин ачууга келдим. Банк шартында балдар үчүн оюн аянтчасын коюп бергенине абдан ыраазымын, анткени мага тоскоол болбой, алар сүрөт менен алек болушту. Бул мен үчүн дагы, банк кызматкерлери үчүн дагы, балдарым үчүн дагы өтө ыңгайлуу. Балдардын келечегине азыртадан кам көрүш керек деген ойдомун. Көптөгөн ата эне деле ошондой ойдо болсо керек дейм. Бул депозитти 18 жашка чейин толуктап турса болот экен. Кыргызстандагы балдар үчүн депозиттердин арасында бул эң узак мөөнөттүү жана эң пайдалуу депозит. Элибиз маданиятында бала менен байланыштуу өтө көп шаң шөөкөт тойлор өтөт. Ал тойлордо балдарга көп белектерибизди тартуулайбыз. Ошондуктан 1-2 күнгө гана жете турган белектерибизди тартуулагандын ордуна балага ачылган депозитти толуктаганга, анын келечегине салым кошуп кетээрине чакырып кетет элем.